Кызыл Үңкүр айылынын 2 тургуну алгач 54 000 форель балыгынын чабактарын жасалма көлмөдө багып баштаган. Ал ортодо тажрыйбанын аздыгынан улам салган чабактарынын көпчүлүгүн өлтүрүп алышкан. Замирбек Семетеевдин айтымында бул иш көп каражат менен талыкпаган эмгекти талап кылат. Жемди азыр суук түшкөндөн бери 2 мал берип баштадык. Мына октябрдан бери. Бизде тоо болгондуктан суук эрте түшөт. Сум температурасы дагы азыр 6-7ге түшүп калат. Балыкка бул сум температурасына карап берилет да жем. Бардык кыйынчылыкка чыдаган балыкчы эмгегинин үзүрүн көрүп быйыл 3 тонна балык саткан. Көлмөдө дагы 15 тоннага жакын балык бар. Форель эң чоңу 6 килограммга чейин чоңоет. Анткени менен андай чоң балыкка суроо талап аз болгондуктан ишкерлер балыгы 1 килограмм болгондо эле сатууга чыгара баштайт. Жайкысын эс алуучуларга көбүрөөк сатышкан. Ал эми кышкысын жергиликтүү базарларга алып барып сатып келишет. Биз 2 күндө 1, 3 күндө 1, ушундай 100 килограмм, 100 килограммга чейин живой балык алып барып, базар Коргон, Жалал Абад ушуларга барып сатып келебиз. Балдар бар. Канчадан сатасыздар азыр? Кандай болуп атат? Азыр 450ден сатабыз. 450ден. Эгерде көбүрөөк алса 400дөн беребиз. Жөндай 3 кило, 4 кило алгандарга бир 450ден ушундай сатабыз. Азыр багылып жаткан балыктардын чабагын Бишкектен сатып алып келишкен. Буга чейин болсо, өзгөндөн да башка бир нече түрлүү балык алып келип, көлмөгө салып көрүшкөн. Бирок тоолуу Кызыл Үңкүрдүн суусу муздактык кылып, алар чоңое алган эмес. Ал эми форель муздак сууда жакшы чоңоет. Аталган балыктын эти даамдуу болгондуктан адамдар менен катар жырткычтар да жакшы көрөт. Андыктан ар дайым коруп туруу зарыл дейт Эрмек Бакиров. Ойлошот, жемди чачып эле койсоң, балык чоңое берет деп. Бирок андай эмес. Бул балыктын түйшүгү чоң. Bunun karşısı hem көп любой нерсе. Мисалы үчүн бул балыкка норка деген бала бар. Норка келет, норкасы жейт, жыланы келет жайында, өрдөгү келет. Бул бардык нерсе, 2 бут адам эм келет. Бардык нерседен коруп, ушул жерде адам үзүлбөй, дайыма коруп ушул жерде болобуз. Балыктарды карап. Ишкерлер алдыда балык чарбасын кеңейтүүнү максат кылышат. Аталган айылда бул балык чарбадан сырткары дагы 2-3 ишкер жаңадан түптөп жаткан балык көлмөлөрү бар. Азыр Кыргызстанда 300 тоннадай гана балык өндүрүлөт. Дарыгерлер адам жылына 20 килограммга чейин балык жеши керек экенин белгилешет. Өлкөдө болсо бул көрсөткүч 1 килограммдан араң ашат.